Агродиалог 2024 форуму бул дыйканчылыкты алдыга жылдырууга, өрөндөрдүн сапатын жакшыртууга, фермерлерге туура багыт көрсөтүүнүн ыңгайлуу жолун ачалды. Бул күнгө өткөрүлүп жаткан жыйында дагы район аймагындагы ийгилик багынтып сандан сапатка өтүп, айыл чарба тармагындагы алгылыктуу жетишкендиктерди багындырган адистер тажрыйбаларын ортого салышты. 400-500 гектар акыркы 2 жылдын ичинде бактарды кылдык. Интенсивдүү бактар тез мөмө берүү мөөнөтүнө кире турган, ички базарга экспортко ылайыктуу алма, алмурут, гилас, нектарин, шабдалы сыяктуу. Анан акыркы убактарда ошо жемиштүүлөрдөн ежевика, чычырканак, тикенеги жок чычырканак, жимолость, клубника, малина сыяктуу культураларды жайылтып атабыз да. Түзүлгөн айыл чарба кооперативтеринин жетекчилери келип ар түрдүү багыттагы баяндамаларды жасашты. Мыкты сорттогу үрөндөр, жаңы өндүрүүдөгү эрежелер, ошондой эле түзеги ыкмасы менен киреше тапкан адистер кеңештерин беришти. Иш-чаранын негизги максаты районубуздагы алдыңкы дыйкан чарбалар, үрөнчүлүк чарба, асыл тукум чарбалар кооперативтерин жетишкендиктерин ошол жалпы дыйкандарга жеткирүү, ошолордун тажрыйбасы менен бөлүшүү. Анан теги кайра иштетүү ишканалары бар. Бул жерде банктын кызматкерлери болот. Теги кредит боюнча, лизинг боюнча, техникалар боюнча дыйкандарга жакындан маалымат берели деп атабыз. Жалал Абад облусунун аймагы дыйканчылыкка бай келет. Андыктан жаз алды менен дыйкан фермерлерге туура багыт көрсөтүп, ушул өңдүү форумду өткөрүү менен жакшы жыйынтыкка жетүүгө өбөлгө түзүлөт. Демек бул жыйынды өткөрүүнү жергиликтүү бийлик өкүлдөрү дагы колдоого алышкан. Бүгүнкү форум ийгиликтүү өтсүн, натыйжа бере тургандай болсун. Баягы түшүнбөй эмне үчүн тиги уруп каяктан алабыз, же болбосо кредит кандай болуп атат, ФСБ боюнча şu bardıq maселелерди бүгүн талкуулоо, бул диалог. Şu диалогго активдүү катышып, şu Сузак районундагы баягы айыл чарба министрлигинин жүргүзүп аткан саясатын бүгүн көрөсүздөр. Белгилей кетсек, Сузак район аймагында бүгүнкү күндө агрардык өнүктүрүү департаменти менен келишим түзгөн 169, ал эми каттоодо турган 500дөн ашуун айыл чарба кооперативдери иш жүргүзүп келүүдө. Нара Жапарова, Мамат Кадыр Маматалиев, Сузак району.